Тажик жараны Рахмондун үйбүлөлүк башкаруусу үчүн курман болгубуз келбейт. Тажикстан куралдуу күчтөрү оор окатуучу техникаларын чек ара аймактарына алып келип, жергиликтүү элди дүрбөлөңгө салууда. Бул тууралуу өз атын атагысы келбеген тажик жаранынын билдирүүсүн Ворух маалымат агенттиги жарыялаганын чет элдик басылмалар жазып чыкты. Биз кыргыз-тажик ортосунда конфликт болуусун каалабайбыз. Имамали Рахмондун үйбүлөлүк башкаруусун сактап калуу үчүн курман болгубуз келбейт. Бийлик элди алаксытуу үчүн атайын чагымчылдык кылууда. Мунун аркасында Рахмондун бийлиги турат. Кыргыздар менен согушмак тургай чыр-чатакты каалабайбыз. Ансызда Тажикстандагы кымбатчылык оор жашоо жетишет. Ворух айылындагылардын 70-80% Орусияга көчүп кеткен. Айыл ичинде наркотика колдонгон аскерлерге толуп кетти. Коркуп жатабыз. Бул токтош керек деп айтып берген Булак репортер Чекит Кейжи. УКМК Тажикстан учкучсуз учуучу аппараттарды колдонуу тууралуу маалыматты бурмалап жатат. УКМКнын чек ара кызматы мамлекеттик чек аранын кыргыз-тажик тилкесиндеги кырдаалдын өнүгүшүнө өзгөчө тынчсыздануусун билдирет. Соңку убакта кыргыз тарап мамлекеттик чек арада чагымчылдык көбөйгөнүн белгилейт. Ошол эле учурда тажик бийлиги кырдаалды турукташтыруу үчүн эч кандай аракеттерди көрбөстөн анын күчөшүнө салым кошкон. Буга кечээ 27 январда Баткен Исфана Уна жолунун Баткен районунун 4 көчө тилкесинде Тажикстандын жарандары тарабынан жолду тосуу окуясы мисал боло алат. Эки мамлекеттин чек ара өкүлдөрүнүн сүйлөшүүлөрүнүн натыйжасында окуя жөнгө салынып, Тажикстандын жарандары жолду ачышкан. Бирок тажик чек арачылары курал колдонуу менен Кыргызстандын аскерлерине биринчилерден болуп ок аткан. УКМКнын чек ара кызматы бул окуя провокация экенин, анын жоопкерчилиги толугу менен Тажикстандын УКМКсынын жетекчилигине жүктөлөрүн билдирет. Тажик тарап атайын чагым жасап, эки тараптан тең жоготууларга алып келген окуя жана кагылышуулар болгон. Булак Сереп, Чекит Кейжи. Вот бүгүн 28 январ. Бул ортобоз айында 4 көч аймагы мынакей. Кадимкидей жол ачып, машиналар кадимки режимде өтүп атат мынакей. Акта кыргыз жана Тажикстандын милиция кызматкерлери совместно иш алып барып атат. Мынакей. Кубатты туугандар, машиналар кадимкидей күндөгүдөй өтүп атат. Турат Акимов: бүгүнкү күндө эч кандай тажиктер менен келишимге кол койбош керек. Саясий аналитик журналист Турат Акимов УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев тажик тарап менен сүйлөшүүдө угатышууну токтотуу келишиминен тышкары эч кандай келишимге кол койбошу керек деп эсептейт. Бул тууралуу ал элдик медиага билдирди. Анын айтымында тажик тарап өз кызыкчылыктарын коргогон келишимдерге кол койдуруп алышы мүмкүн. Бүгүн кыргыз бийлиги, ошонун ичинде улуттук коопсуздук кызматынын төрагасы Камчыбек Ташиев Баткенге барды. Бүгүнкү учурда ошол жердеги өкмөт структураларын жана аскер структураларын делегациясы сүйлөшү жүргүзүү максатында Исфарага кетти. Мындай болбош керек. Эгерде атышуу болуп кеткен жерде нейтральный зонада сүйлөшүш керек. Тагырагы ок атышууну токтотуудан башка эч кандай жер, суу, бир нерселерди жылдыруу протокол, меморандумга кол коюлбашы керек. Тажиктерге баргандан кийин кандай түрдө басым кылат, кандай түрдө кысым кылат жана кандай түрдө алдамчылык кылат, аны эл билбей калат. Ошондуктан бүгүнкү күндө эч кандай тажиктер менен келишимге кол койбош керек. Анткени опуза жасап, кыстап туруп өздөрүнө кызыктуу келишимге кол койдуруп алат. Ушунусу өтө кооптуу. Ошондуктан кыргыз делегациясы бүгүн сүйлөшүүлөрдө эч кандай документтерге кол койбошу керек. Бир гана ок атышууну токтотуу келишимине кол коюш керек. Андан башка эч кандай келишимдерге кол койгонго болбойт, деди Турат Акимов. Белгилей кетсек, бүгүн 28 январда эртең менен УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев саат 11:00 тажик тарап менен сүйлөшүүлөр жүрөрүн билдирген. Булак элдик Чекит медиа. Баткендеги соңку кырдаал кооптуу аймактардан жалпы 11 000 ашык адам эвакуацияланды. Кыргыз-тажик чек арасындагы ок атышуудан улам Баткендеги кооптук аймактардан 11 052 адам эвакуацияланды. Алардын 1410 коопсуз аймактагы үйлөргө көчүрүлсө, 642 адам убактылуу түзүлгөн пункттарда жайгаштырылды. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин маалыматына ылайык, Баткен районунун Ортобас, Жака Үрүк, Үчдөбө, Ак Татар, Самаркандек, Аксай, Таш Тумшук айылдарынан болжол менен 6 000 жакын тургун Рават айылына эвакуацияланды. Лейлек районунун
Максат айылынан 400 адам, Маргун айылынан, Интернационал айылынан, Миңгей жаран, Кайрагач айылынан көчүрүлдү. Ошондой эле Сада аймагынан Акарык айылынын жана Разаков айылынын жергиликтүү жашоочулары Исфана жана Сүлүктүгө эвакуацияланды. Самаркандек жана Актатыр айылынан миңдей жашоочусу Лейлек Карасу Актеректеги үйлөргө жайгаштырылды дешет маалымат кызматынан. Баткен облусунун кыргыз-тажик чекарасына жакын аймактардагы ок атышуу токтоп, бүгүн 28 январ саат 8:00 карата абал туруктуу. Булак супер чекиткейчи. Жогорку кеңеш Баткендеги окуяларга тынчсыздануу менен тыкыр көз салууда. Жогорку кеңеш Баткенде болуп жаткан окуяларга тынчсыздануу менен тыкыр көз салууда. Бул тууралуу парламенттин басмасөз кызматынын жетекчиси Индира Куралбекова билдирди. Куралбекова маалымдагандай, чекарада түзүлгөн кырдаалга байланыштуу эл өкүлдөрү жергиликтүү тургундардын коопсуздугун, мамлекеттин стабилдүүлүгүн сактоо үчүн бардык аракеттерди көрөт. Өлкөнүн аймактык бүтүндүгү, мамлекетибиздин стабилдүүлүгү жана тынчтыгы бардыгынан бийик турат. Бул оор күндөрү кастыктан, чагымчылдыктан абайлайлы. Жерибизде тынчтык, эли бизде ынтымак болсун деп айтылат маалыматта. Булак Марал ФМ чекиткейчи. Тажикстан тарап чегара чырында 2 адам каза болгонун маалымдады. 28 январда Тажикстандын чегара кызматы кыргыз-тажик чегарасындагы жаңжалда 2 киши каза болгонун кабарлады. Тажикстандын чегарачыларынын маалыматына караганда, Исфара борбордук ооруканасынын тез жардам кызматынын айдоочусу Абдулатив Шарипов жана Ходжаи Аоло айылынын тургуну Обиджон Тучиев каза болгон. Андан тышкары 10 адам жаракат алган, 6 аскер кызматкери жана 4-ү жай тургун. Баткен облусунун Тажикстан менен чектеш аймагындагы чегара жаңжалы 27 январда болгон. Алгач төрт көчө аймагына тажик жарандары таш төгүп Баткен Исфана автожолун тосуп алган. Кыргызстан жолду тажик тарап тосуп алганын айтса, тажик чегара кызматы жаңжалды кыргыз тарап баштады деп ишендирүүдө. Булак Клоп Чекит Азия. Кыргызстандык футзалчы кыздар Тажикстандын командасын жеңди. Футзал боюнча Сафа Women's Championship эл аралык турнирнин 5-чи турунда Кыргызстандын кыз келиндер курама командасы Тажикстандын курама командасы менен беттешип 4-1 эсеби менен утуп алды. Бул тууралуу Кыргыз футбол союзу кабарлады. Эл аралык турнир Душанбе шаарындагы көп функционалдуу спорт комплексинде өтүп жатат. Турнир 29 январга чейин созулат. Ага Кыргызстан, Иран, Өзбекстан жана Тажикстандын курама командалары катышууда. Булак Кейджи Чекит Евразия Today Чекит.ру. Каддафи элинин колдоосу менен эң чоң төңкөрүш аркылуу Ливия элине башчы болуп, эң биринчи 140 урууга бөлүнүп, ар бир уруунун өз башчысы болгонун жокко чыгарып, Ливиянын социалдык бейиш кылууну убада берип, баарын бир муштундай кылып бириктирген. Андан соң кара алтын аталган нефтини улутташтырган, Ливияны ар тараптан тоногон Америка Британиянын военный базаларын кууп чыгып, Италиандардын чоң заводдорун Ливияга өткөрүп алып, өнүгүүгө жолуна түшкөн. Убакыт өтүп, чындыгында социалдык бейишке айландырган медицина бекер чет өлкөдө окуу мамлекеттин мойнунда. Жаңы үй бүлө курууга $64,000, үй уна алууга пайызы жок төлөп берүү, жаңы төрөлгөн балага $7,000 жөлөк пул жана башка толтура жеңилдиктер ушинтип көз карандысыз болуп өнүктүргөн. Албетте, бир жылда эмес ушундай өнүктүргөн өлкө башчысын Америка жана башка чоң өлкөлөрдүн бузугулугуна айылданып, акырында Ливия эли өз колу менен Каддафини өлгүчө токмоктоп түбүнө жеткен. Андан кийин Ливия мурдагы кейпин кийип экиге бөлүнүп жакырчылыкка кайткан. Айтууда максат эмне? Оозума кара таш. Бизде 80%дан көп элдин колдоосу менен Садыр Жапаров эл башына келди. Бир жыл болду биз өнүгүп кетпесек да, ажоо өз мөөнөтүнүн ичинде. Өзүнүн кийинки ажоого өнүктүрүүгө жакшы системаны түзүүгө аракет кылып жаткандай. Албетте, кемчиликтер да жок эмес. Бут тосуулар андан да көп. Өнүгүүгө аракет бут тосуудан көп. Кыскасы, ак менен кара жакшы эле күрөшүп жаткандай. Менин байкашымча мурдагы бийликтегилер өз алдынча эч кандай чечимге бара алган эмес. Ар бир спикер, премьер-министр, андан сырткары кайсыл партия шайлоодон өтүшү да Кремль аркылуу чечилип турганын көпчүлүк билсек керек. Бул жашоодо бизди өлкөдө эгемендүүлүк жок эле. Бүгүнкү күндө Садыр Жапаров эң негизги максаты чыныгы эгемен өлкө куруу болсо керек. Айта кетчү нерсе, ажонун айланасындагы көп ажоолорду жарга түртүп, суудан курук чыккан опыттуу жана олуттуу жардамчылар да жок эмес. Өлкөбүз чыныгы эгемендүү өлкө болгусу келип жатканда, океңдер кыйыктанып, ар тараптан жолтоо болгонго аракет кылып жаткандай.
Азыркы учурда ак үйдө 90% кнопкачы депутаттардын өз эрки менен иш алып бара албаганы да өлкө үчүн коркунучтуу. 10% бакырчактарда андан коркунучтуу. Азыркы бийликти кулатуу үчүн чоң өлкөлөргө өтө кызыктар. Алар кимдерди пайдаланат? Эң биринчи шайлоодон өтпөй калган партиялардын лидерлерин, мурдатан чет өлкөгө кызмат кылган саткындарды, түрмөдө жаткан саясатчыларды, кумтөрдүн мурдагы ээлерин, анан ак үйдө өзүн жолбор сезген депутаттарды. Өлкөдө башаламан башталса, элдик лидер мендеген Адахан Мадумаров эл башына аракет кылышы мүмкүн. Бирок сырткы күчтөр элдин көпчүлүк пайызы Мадумаровдан жакшылык күтпөшүн жакшы билишип, сырткы күчтөр каалаган бир оппозиционерди коюшу мүмкүн. Бул жөн гана анча-мынча шыбырт айтылган сөздөрдөн, анча-мынча активисттердин жазган постторунан келип чыккан ой. Бетеге кетет бел калат, бектер кетет эл калат дегендей, элибизде ынтымак болсун. Андыктан өлкөдө ар бир өлкө башчыларына, каршылаштарына, эл өкүлдөрүнө, карапайым калкка, Кудайдан ыйман, ынсап, жүрөктөрүнө мекенге болгон сүйүү сурап дуба кылгандан башка арга жок. Өлкөбүз өнүгүп өссүн. Бекнур.